Добрый день, уважаемые журналисты, уважаемые коллеги. Всех вас хочу поздравить с Днем мигранта, с Международным днем мигранта. Как нам всем известно, в 1990 году была принята Международная конвенция о защите прав трудящихся мигрантов. Погромче? Хорошо. Как вы знаете, для Кыргызстана вопросы миграции они являются очень актуальными. На сегодняшний день порядка 700 тысяч наших граждан находятся во внешней трудовой миграции. Государственные службы, в частности Государственная миграционная служба, прилагает все усилия для того, чтобы облегчить быт и пребывание наших граждан за рубежом. В частности, в связи с тем, что большинство наших граждан, а именно порядка 650 тысяч наших граждан находятся в Российской Федерации, основное усилие у нас направлено на регулирование миграционных процессов именно в России. На сегодняшний день открыто наше представительство в городе Москве, состоящее из 6 человек, и 3 региональных офиса в Хабаровске, Иркутске и в Тюмени. Дальше мы планируем развивать регионы нашего представления. Мы планируем открывать представительства в Турецкой Республике, в Корее, в Республике Казахстан. И в дальнейшем, в ближайшей перспективе, мы намерены прорабатывать вопрос присутствия наших представителей в странах Европы, так как трудовой рынок европейских стран очень привлекательный для кыргызстанцев. И есть возможность, мы выходим на новый уровень и проводим успешные переговоры о присутствии наших рабочих на европейском рынке труда. И, как вам всем известно, в этом году создан совет под председательством президента Кыргызской республики, совет по делам соотечественников. Мы намерены ежегодно проводить собрание соотечественников, придавать этому вопросу очень высокий авторитет и уровень, чтобы вопросы мигрантов и их насущные проблемы, которые мы можем решить, чтобы они поднимались на самом высоком уровне и были представлены нашим президентом. Спасибо. Слово господину Кельдибаеву Сагырбеку Аширалиевичу, депутату Думы Кенеша. Коротко поделитесь о повестке, пожалуйста. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Бүгүн биздин жыйналганыбыздын себеби баарыбызга белгилүү. Бүгүн бизде майрам, миграция күнү болуп турат. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Жогору жакта миграциянын өкүлү айтып кетти. Бүгүн бизде миграция боюнча аябай көйгөйлүү маселелер аябай көп. Себеби бүгүнкү күндө бизде официалдуу түрдө айтканда 700-750 миң мигранттарыбыз, мекендештерибиз сыртта жүрөт. Бул болсо официалдуу түрдөгүсү болгон болсо, чындыгында самом деле ал миллиондон ашуун. Бүгүнкү күндө бизде 6 миллион 300 калкыбыз болсо, анын 1 миллиондон ашыгы сыртта жүрөт. Бул деген бүгүнкү күндө биздин 4 миллион калкыбыз бул 18 жаштан 60 жашка чейин болсо, анын 1 миллиондон ашыгы 25% сыртта жүрөт. Ошондуктан биз буга аябай катуу көңүл бурушубуз керек. Бүгүнкү күндө биз ошол эле Москва жана башка шаарлардын бардык жерлеринде бул көйгөйлөрдү жакындан чечиш үчүн почетный консулстволорду ачышыбыз керек, ардактуу консулстволорду. Ошол менен биргеликте иш алып барыш керек. Биз жакында эле Новосибирск, Екатеринбург шаарларын депутаттык группа менен кыдырып келдик. Мигранттардын көйгөйлөрүн баарысын көрүп келдик. Бир жак жери бар, что bundan 10 жыл, 15 жыл мурда башка мигранттар болчу. Бүгүнкү күндө уже башка мигранттар башка көйгөйлөрү менен да. Бул деген жакшылык жагында, мурун болсо аябай кыйналышкан болсо, азыр андай деле кыйынчылыктар болбой калыптыр. Ошондуктан дагы деле болсо, жеңил болсо деле көйгөйлөр бар. Ошондуктан ал көйгөйлөрдү баарыбыз чогуу ошол эле диаспоралар менен, ошол эле бардык шаарлардын, бардык өлкөлөрдөгү өзүбүздүн өкүлдөрү менен бул маселелердин баарын чогуу чечишибиз зарыл. Алар менен жакындан жумуш алып барышыбыз керек. Ушундай конференцияларды жана ошондой эле мекендештер деген бизде дагы форумдар бар.
ошондой форумдарды бат-баттан өткөрүп, бат-баттан ошонун көйгөйлөрүн талкуулап турганыбыз бул биздин мекендештер үчүн чоң бир пайда болот го деп ойлойм. Рахмат. Слово Молдобаевой Бермет Баишевне, руководителю офиса Международной организации по миграции, агентства ООН в Кыргызской Республике. Спасибо большое. Уважаемые журналисты, уважаемые партнеры, коллеги, все, кто сегодня отозвался на наше приглашение, и все, кто вместе с нами сегодня отмечает этот день. Как уже отметили, для Кыргызстана вопросы миграции, мигрантов – это один из глобальных вызовов и очень важных вопросов, которые стоят на повестке дня на самом высоком уровне, как у руководителя страны, так и у руководителя правительства, депутатов Джокорку-Кенеш. И, конечно же, наши организации, которые находятся здесь, в Кыргызстане, вот уже более 25 лет, для того, чтобы оказывать всяческое содействие правительству Кыргызской Республики в решении вопросов миграции, в решении вопросов мигрантов, оказывать всяческое содействие и делиться нашим опытом, который наша организация имеет вот уже 67 лет. При этом, при всем 67 лет, это, несмотря на такой возраст, это не есть абсолютный возраст, когда мы можем говорить, что мы знаем все. Наша организация также учится, и наша организация точно так же не поспевает за трендами, за теми изменениями и вызовами, которые в вопросах миграции сегодня происходят глобально. Как вы знаете, 10-11 декабря этого года в Марокко, город Марракеш, был принят впервые глобальный договор по вопросам миграции. Это очень важный шаг вперед, который был сделан большинством государств, членов ООН, 164 государства, в том числе Кыргызстан, поддержали данный документ. Этот документ призван в первую очередь сохранить и обеспечить достоинство мигрантов, сохранить и обеспечить и уважать выбор мигрантов, которые сделали свой выбор самостоятельно для того, чтобы решить свои проблемы, решить проблемы своих семей. Мигранты, которые пускаются в этот сложный миграционный путь, в первую очередь думают о будущем, о своем будущем, о будущем своих детей. Они думают о том, какой вклад они могут сделать в развитие своих государств, а также в страну назначения, куда они собираются прибыть. Данный договор позволяет сегодня получить определенные рамки для всех государств, которые поддержали этот документ, а это, еще раз хочу отметить, 164 государства, поддержать миграцию в целом, мигрантов, их нужды. Это определенный договор, следовать очень четким принципам и целям, которые в данном документе отражены. 23 цели, которые заявлены в данном договоре, одна из главных которых заключается в том, чтобы использовать точные данные в качестве основы для выработки миграционных политик. Я бы хотела отметить, что это очень важный аспект. Сегодня решения в области миграционных политик принимаются на основании страхов, на основании мифов, на основании того, что не все понимают, что стоит за миграцией. При этом, при всем, вопросы, связанные с миграцией, в общей массе своей лежат в экономическом аспекте. Мигранты едут за лучшей долей, конечно же, но и они вносят огромный вклад в развитие стран назначения, в развитие своих стран. И поэтому принятие миграционных политик, они должны основываться именно на четких и понятных данных. Мы рады, что наша организация совместно с Государственной службой миграции, совместно с нашими партнерами из различных других организаций вносит свой вклад именно в понимание процессов миграции, что за этим стоит. И поэтому мы рады, что мы вот уже 10 лет собираем миграционные данные и оформляем их вот в такие расширенные миграционные профили, где можно посмотреть, что происходит в Кыргызстане в области миграции. Для того, чтобы миграционная политика принималась на основе очень четких данных. Данных того, сколько прибыло, сколько выбыло, данных того, каким образом мигранты вносят свой вклад в экономическое развитие страны и так далее. Это очень важные аспекты. И, конечно же, празднуя сегодняшний день, мы рады, что мы вносим свой вклад именно
исследовательскими нашими работами за последний год, которые мы сделали, что мы надеемся внесет свой вклад в понимание, в общее понимание того, что сегодня происходит в миграционном поле в нашей стране. И также, конечно же, не забывая о вопросах внутренних мигрантов. Это важный аспект. Наша организация не делает четких разделений между внутренними и внешними мигрантами. Для нас мигранты – это все мигранты, которые перемещаются по тем или иным причинам, неважно, в пределах ли страны одной, либо за пределами этой страны. И поэтому мы очень рады, что мы можем представить вам сегодня исследования по вопросам внутренних мигрантов. О внешних мигрантах очень много говорится, и государство сегодня делает очень много для того, чтобы решить их проблемы. И это абсолютно объяснимо, потому что внешние мигранты, которые выехали за пределы своей страны, они сегодня, конечно, находятся в более уязвимом положении, потому что больше не могут рассчитывать на юрисдикцию тех законодательств, которые их бы поддерживали внутри страны. Но и внутренние мигранты сегодня сталкиваются с большим количеством проблем, и их голоса также должны быть услышаны. Вот в целом все, что я хотела бы сказать в вопросах пока в поведении. Спасибо большое. Слово предоставляется господину Булатбеку Арукову, национальному координатору Международной организации труда в Кыргызской республике. Депутаты подошли. Так, уважаемые депутаты, пожалуйста, проходите, садитесь. Проходите. Джилдыза. Господин Урмонов, проходите. Можно? Можно тогда? Да. Доброе утро, уважаемые журналисты. Для начала я хотел бы поздравить всех тоже также с Днем мигранта. Думаю, что не часто мы это делаем. Да? Также хотел бы поздравить вас с наступающим Новым годом, может быть, с первых, пользуясь моментом. Да? Почему я говорю о Новом годе? Потому что в новом 2019 году Международная организация труда отмечает свое столетие со дня организации. Что? Погромче. Погромче, просим. Международная организация труда будет отмечать свое столетие со дня организации. И хотел бы отметить, что еще 100 лет назад были приняты первые международные конвенции в сфере труда. Почему я говорю о труде? Потому что основная причина миграции наших мигрантов, независимо от того, будет ли это внешняя миграция или внутренняя миграция, основная причина – это отсутствие рабочих мест в тех местах, где они проживают. Преимущественно это, конечно же, миграционный поток идет из сельской местности, из малых городов, именно в тех местностях, где не хватает у нас рабочих мест. Но это понятно. Количество гектаров земли на селе у нас не растет, а население растет, и поэтому какая-то часть нашего населения вынуждена мигрировать, потому что она уже не вмещает своих граждан. Но вот, говоря о трудовых мигрантах, я бы хотел сказать, что этот процесс, он был и 100 лет назад, тоже и сегодня. Этот процесс идет, но, может быть, учитывая то, что глобальный рынок труда, в том числе рынок труда в Кыргызстане, он совсем другой, не тот, который был 100 лет назад. Тем не менее, многие риски, которые имеются для мигрантов, они существуют и сегодня. Прежде всего, я хотел бы сказать, что, к сожалению, именно мигранты чаще всего становятся жертвами торговли людьми, жертвами принудительного труда, в том числе и сексуальной эксплуатации, в том числе и других негативных моментов торговли людьми. Вот, говоря о качестве рабочих мест, нужно отметить, что в Кыргызстане, к сожалению, именно с этим вопросом имеется много проблем. Международная организация труда считает, что люди становятся бедными не потому, что у них нет работы, а потому что в стране существует уровень производительности труда очень низкий. Именно этот вопрос не позволяет зарабатывать достаточно средств, и поэтому люди, даже если работают, даже если у них есть работа, они продолжают оставаться бедными. Именно этот фактор бедности и толкает людей покидать свои насиженные места.
Как всегда, говоря о качестве рабочих мест, нужно отметить не только об экономическом таком факторе, как производительность труда, но также и такие моменты, что работающий человек, любой работающий человек должен иметь доступ к социальной защите тоже. Потому что сегодня он работает, завтра не работает. Что произойдет, если человек не будет работать? Поэтому, когда мы говорим о труде, мы имеем в виду два основных фактора. Это занятость, с одной стороны. Если человека занятости нет, по какой-либо причине он не работает, то в игру должна вступать система социальной защиты. Для наших мигрантов, к сожалению, это очень проблематичный вопрос. Многие мигранты, даже если работают, они не задумываются о том, что нужно составлять официальный трудовой договор. Не просто соглашаются на те условия, которые предоставляет им работодатель. Это, к сожалению, опять же ведет к тому, что именно мигранты становятся жертвами принудительного труда. Поэтому по истечении уже 100 лет после того, как были приняты первые конвенции в сфере труда, призваны защищать права человека, тем не менее эти вопросы остаются сегодня актуальными. Поэтому даже если некоторые конвенции Международной организации труда они устарели, к примеру, конвенция 30-го года номер 29 о принудительном труде, которую Кыргызская республика ратифицировала, она немножко устарела. Некоторые статьи уже являются неактуальными. Поэтому мировое сообщество для того, чтобы принять во внимание текущие тенденции, текущий контекст и формы трудовой миграции, не только трудовой миграции, а вообще контекст принудительного труда, мировое сообщество в 2014 году приняло специальный протокол Конвенции номер 29 о принудительном труде. Я думаю, что сейчас многие страны рассматривают этот вопрос и ратифицируют данный протокол. Я бы рекомендовал также и Кыргызской республике обратить внимание на этот протокол с тем, чтобы страна приняла соответствующую национальную политику про недопущение принудительного труда. Потому что когда мы говорим принудительный труд, это не просто нарушение трудового кодекса, это уже уголовное дело. Она часто близка к такому понятию, как современное рабство. Знаете. Вроде бы 21 век у нас уже имеется, да? Но тем не менее мы говорим о рабстве. Это позорное явление, которое существует, к сожалению, в Кыргызской республике. Тем более принудительный труд тоже существует. Опять же я повторюсь, главными жертвами принудительного труда являются именно мигранты. Потому что многие мигранты, к сожалению, не знают своих прав, не знают, каким образом трудоустраиваться. Может быть, потому что миграция, опять же, трудовая миграция, она в большей степени нерегулируемая. Может быть, потому что в нашей стране не очень хорошо развита сеть, скажем, государственных служб занятости, в том числе и частных служб занятости, которые в мировой практике играют большую роль по регулированию трудовой миграции тоже. Я бы хотел обратить внимание всех журналистов именно на этот вопрос. Поэтому по просьбе правительства Кыргызской республики несколько лет тому назад в Кыргызстане был открыт проект Международной организации труда, который рассматривает вопрос принудительного труда. Координатор этого проекта находится в этом зале. Я думаю, что если вам нужна будет более подробная информация, я просто вам рекомендую взять интервью у этого человека. Спасибо. Журналисттер, бүгүнкү конференция ушу мигранттар күнүнө аралгандыктан биз Жогорку Кеңештин депутаттары миграция боюнча эл аралык уюмдун жана демократиялык улуттук институттун жардамы менен Россияга барып келдик. Кыргызстан үчүн миграция маселеси аябай чоң маселе, көйгөйлүү маселелердин бири. Biz iki şehirde olduk, Novosibirsk ve Ekaterinburg şehirlerinde. Ошол жердеги биздин жарандар менен жолукканда, албетте биз таможенный союзга киргенден кийинки жеңилдиктер бар экендигин байкадык, бирок көп маселе дагы эле бар.
өзгөчө биздин жарандардын ошол Новосибирск шаарындагы консулдук кызматка болгон наразычылыгын угуп келдик. Ошол жердеги консулдук кызматтын жайгашкан жери, иштөө ыкмасы, жарандар болгон мамилеси боюнча атайын комитетте маселе каралат. Андан тышкары Екатеринбург шаарындагы жарандар менен жолукканда дагы көптөгөн маселелер көтөрүлдү. Негизги маселелердин бири бул социалдык пакет. Ушул биздин жарандардын ооруп калгандагы маселеси өтө оор боюнча турат. Ойлойм, ушу 2019-жылы Евразиялык уюмда ушул маселе каралса, каралат деген дагы мына миграция комитети айткан бизге, ушул маселе каралып атат деп. Андан тышкары ушул балдардын маселеси, жаш балдардын маселесине дагы чоң кен аябай. Биздеги Кыргызстанда калган балдардан тышкары биздин жарандардын ушу Россиядагы балдарына дагы социалдык пакет таркатылбайт. Экинчи маселе бул бир жагынан жеңилдетилген менен, экинчи жагынан биздин жарандар үчүн жана каттоого туруу маселеси өтө оордошкону байкалды. Мурда резиновый кварталар болсо, азыр кандай болуп ошол иштеген жеринен атайын справка керек. Андан башка ушу уюшулган барып жайгашкан балдардын маселеси жеңил экендигин дагы бир жолу көрдүк. Бул ошол Екатеринбург шаарындагы атайын логистикалык центрде биздин Кыргызстандан барган 600дөн ашуун жарандар иштейт экен. Бул жерде аябай бүт маселе чечилген. Ошондуктан көбүрөөк көңүлдү биз ушул уюшулган миграцияга бурсак Кыргызстанда жакшы болудай. Негизи эле маселе аябай көп, бирок биздин ушул миграция комитетинин бул комитет эле эмес, өзү негизи 2006-2007 жылдары миграция маселесине жакшыраак көңүл бурулган болчу. Барыңыздар билесиздер, ошол учурда миграция министрлиги түзүлгөн. Жогорку кеңеште атайын миграция комитет бар болчу. Себеби бардыгыбыз билебиз, мына быйылкы жылдын эсебинен биздин сыртта иштеген жарандардын Кыргызстанга болгон официалдуу которуму эле 2 миллиардтан ашуун болуп. Бул албетте биздин бюджеттен дагы жогору. Ушул маселеге мен ойлойм, өкмөт дагы, парламент дагы көңүл буруп, өзүнчө министрлик түзүү боюнча сунушту биз парламентте көтөрүшүбүз керек. Парламенттин өзүндө дагы миграция боюнча комитет түзүлүш керек. 1 миллионго жакын жараныбыз сыртта жүргөндө ошолордун маселесин, ошолордун бүт кандай болуп атат, олордун укугун коргоо боюнча өзүбүздө жумуш орун түзүп бере албагандан кийин эч болбосо сыртта жүргөн балдардын укугун коргоо маселесин өкмөт өзүнүн колуна алыш керек. Рахмат. Рахмат. Так, уважаемые журналисты, пожалуйста, вопросы и называйте СМИ. Так, пожалуйста, 24 Кичи. Нарушения совершают наши мигранты, в частности в России, поскольку их там 450 тысяч. В основном наши мигранты следуют в Россию работать. Они не едут в законодательство России. Они все равно в список попадают по той причине, что туда очень легко попасть. Достаточно 2 или более правонарушений административных. Это могут быть как и переход на красный свет, так и какие-то правонарушения, которые могли быть совершены за рулем. Или, скажем, курение не в положенном месте. Вот даже такие мелкие правонарушения они являются основанием для того, чтобы человека привлечь к административной ответственности. Соответственно, после этого человек может попасть в так называемые черные списки. Они называются списки лиц, для которых въезд в Российскую Федерацию запрещен, ограничен, вернее. И поэтому очень легко попасть, и в этой связи они попадают. А преднамеренно никто туда не собирается ехать, нарушать. Можно еще такой вопрос? Насколько известно, да, по исследовательским докладкам представителей различных организаций в России, которые занимаются именно мигрантами, они говорят, что, к сожалению, наша диаспора, в частности наша диаспора, говорим о наших мигрантах, больше на бумаге декларируют свою заботу о наших соотечественниках, нежели в реальности это происходит. Вот ваше представительство каким-то образом работает с нашими
диаспоры. И действительно эти дела обстоят так уж плачевно. Но на самом деле я не знаю, насколько можно доверять этим исследованиям, но на практике я вам скажу, я сам имел опыт 8-летней работы в Москве, именно в представительстве миграционной службы, и мы очень тесно работали с диаспоральными организациями. На сегодняшний день в России порядка 100 диаспоральных организаций присутствует. Я уверен, практически 100% из них они оказывают всю свою посильную помощь нашим мигрантам. И в настоящее время у нас очень хорошая практика сложилась. Мы возобновляем ту старую практику, которая у нас была. Как у нас сказал Улукбек Зулпхарович, в те годы, когда у нас было Министерство миграции, у нас порядка 100 человек были общественными представителями по Российской Федерации. Сегодня мы поднимаем эту практику на новый уровень. Мы провели переговоры с миграционным органом Российской Федерации при МВД и достигли соглашения. На сегодняшний день мы назначили порядка 40 человек по всем субъектам Российской Федерации. Мы намерены довести их количество где-то в районе 100 человек по всей Российской Федерации. И где бы мы ни были, наши уважаемые депутаты, мне кажется, могут подтвердить наши слова, что и в Сибирском регионе, и в Уральском регионе, где очень большое скопление после Москвы наблюдается, диаспоральная организация работает очень активно. Так, есть какие-то уточнения, дополнения? Я хотела бы только дополнить по поводу правонарушений, которые мигранты, по вашему вопросу. Я бы хотела еще раз вернуться к тому договору, глобальному договору по вопросу миграции. Хотелось бы отметить, что Российская Федерация также поддержала данный документ. Российская Федерация также поддержала глобальный договор по вопросу миграции. И одной из целей данного договора также является упрощение доступа к каналам легальной миграции и повышение их гибкости. Я полностью согласна с Самат Николаевичем в том, что мигранты зачастую поставлены в те условия, что не нарушить просто невозможно в связи с тем, что сам процесс регистрации настолько сложен, настолько негибок, который требует огромного количества усилий для того, чтобы полностью соответствовать или соблюдать эти нормы, что приводит в конечном итоге к тому, что мигрант, не желая даже этого, может нарушить определенные правила. При этом, при всем, еще раз, мы говорим о упрощении доступа к каналам легальной миграции. Хотелось бы отметить, что вопросы миграции, особенно трудовой миграции, они регулируются экономическим законом спроса и предложений. Это говорит только о том, что на труд, на услуги мигрантов есть спрос. И это значит, что этот спрос будет обеспечен. Другой вопрос, если не существует легальных каналов, то, конечно же, эти каналы будут обеспечены любыми другими способами. Хотелось бы еще раз отметить, что мы также проводили исследования, связанные с нашими трудовыми мигрантами за пределами страны. И хотелось бы отметить, что все исследования, это было не одно, а несколько исследований, которые подтверждают тот факт, что наши мигранты не едут нарушать законодательство страны пребывания. Наши мигранты едут с целью работы. И до момента, пока у них есть работа, и до момента, пока они работают, они не соблюдают, не нарушают никаких законодательных норм. И при этом, при всем, менее, конечно, уязвимы к различным проблемам до момента, пока у них есть работа. В период, когда они теряют эту работу, либо переходят с одной работы на другую работу, вот это и есть самый сложный, самый уязвимый период, когда они могут потерять регистрацию по месту работы, когда они пытаются заключить новый договор с новым работодателем и так далее. Вот этот процесс перехода является самым уязвимым периодом. Так, пожалуйста, Улукбек Зулпхарович. Көп маселесин чечүүдө ошол диаспоранын жардамы аябай чоң. Кандай изилдөө болгондугун мен айта албайм, бирок биздин консулдук служба миграция кызматы жетпеген жерге ошол өздөрү уюшуп, негизинен Россиянын жаранын алган балдар биздин жарандарга жардам берген үчүн биз аларга чоң ыраазычылык билдирип, рахмат айтышыбыз керек. Аларды болсо мындай жакшы иштебейт дегендей бир сын айтууга мен ойлойм, бул туура эмес. Рахмат. Так, пожалуйста, Гель.
же буга чейин деле майрандап келгендер. Биринчиси, экинчиси себеби неме болгон. Айларда Жанар Акаев, Айда Касымалиева, Кадырбек Иманалиев депутаттар үчөө Россияга барып келишкен, ушу мигранттар боюнча тоже бүт шаарларды кыдырып келишкен, мигранттар менен сүйлөшүп келишкен, анан келгенде май айында айтканда күн коюлгандыктан ойлойм ушундай күн болгондо ушул маселеге көңүл буруу үчүн гана коюлган күн болуш керек. Муну биз майрам деп айтуу мен ойлойм туура эмес болуш керек биз үчүн. парламентке чакырып белгилейбиз деген болчу ошо. Ал бул эл аралык күнгө эмес, өзүнчө Кыргызстанда атайын бир күндү ошол Кыргызстанга жардам берген мигранттардын эмгегин баалоо боюнча болсо, ал башка маселе. Аны биз жогорку кеңеште талкуулашыбыз керек. Так, гел. Айза, потом все. лагерлерде жатып келген қоғамдардың аты жөндерін бериште. Ошол боюнча миграция кызматы кандай иш алып жатат, анан депутаттардын биринчиден мен кечирим сурайм. Конечно, ушул жанагы программада 9-дан 3-кө чейин деп жазылгандыктан 9-да каттоо башталып 9:30 башталыш деп келгенмин. Калган депутаттардын бүгүн комитеттер күнү бизде. Ар бир депутат бир комитетке өзүнүн кызмат орду бар. Ошондуктан келбей калса керек. Ал эми Кытайдагы кыргыздар боюнча бул ошол мамлекеттин жарандары биринчиден. Биз мына биздин жарандардын укугун коргоп Россия боюнча атайын иш кылып атабыз. Кытай Республикасында бул ошол мамлекеттин жарандары. Ошондуктан бул биздин атайын тышкы иштер министри тарабынан гана кайрылуу болуп туруп, официалдуу маселе каралыш керек. Бул маселеге мындай бир ызчуу кылып карай турган маселе эмес деп ойлойм. Парламентте депутаттар бул маселе боюнча сөз болуп атат, себеби биздин коллегабыз Жунусул Адылдын иниси дагы ошол мындай буну кандай айтышына кыйын, ушундай түзөтүү дейби, окутуу дейби, ушундай немеге камалгандыгы айтылып, өзүнчө маселе коюлган. Жабык эшикте аралык комитет караган муну. Рахмат. Так. Давайте не будем заострять на этом вопросе. Я думаю, что это Самат Николаевич, это пусть позицию МИД, наверное, прокомментирует. Айра окутуп чыгуу лагерлери боюнча айтып атпайсызбы? Бул маселени өтө ылдаттык менен караш керек менин оюмча. Анан бул маселени Тышкы иштер министрлиги толук кандуу карап, өзүнүн баасын берип, ал тарапта жумушту жүргүзүп атат. Ошон үчүн мен сиздерди чакырат элем, бул маселени мындай Тышкы иштер министрлиги карап чыгып бүткөндөн кийин, өзүнүн чечимин айткандан кийин анан талкууласак деп. Рахмат. Айза. Евросоюзга киргенден кийинки миграциянын абалы кандай жана канчалык деңгээлде болду деп ойлойсуз? Евразияска киргенден кийин кыргыз жарандары, Кыргызстандын жарандары Россияда жүргөн бир топ жеңилдиктерге ээ болушту. Мисалы айта кетсек, биздин коңшу өлкөлөр Тажикстан, Өзбекстан республикаларынын жарандары азыркы мезгилде деле Россияга барып жумуш уруксаттарын, патенттерин алганда жалпы эсеп менен бир жылда эсептесек 48 000 рубльга рубльдү төлөшү керек болот. Анткени патенттин баасы 4 000 рубль, азыркы учурда дагы көтөрүлүп атат анын баасы. Элементарный экономиканы эсептегенде эле 50 000 рубль бир жылга экономия болуп атат. Аны алуу өзүнүн дагы жол-жоболору бар. Алар да өтө жөнөкөй эмес. Азыркы күнү кыргызстандык жарандар Россияга келгенде биринчи өзүнүн регистрациясын кылып, экинчиден жумуш ордун таап, үчүнчүдөн ошол жумуш ордунун негизинде регистрациясын бир жылга узартып коюп туруп, анан иштей бергенге акысы бар. Бүт жумуш укуктары боюнча Кыргызстандын жарандары Россия жарандарына теңелген. Алар менен укуктары бирдей. Рахмат. Это биринчи радио. Катуураак айтасызбы? Миграция боюнча
ички миграция боюнча абал жакшы эместиги жакында парламенттеги комитеттин айтылды. Деги эле ошо биз ички мигранттарды шаарларга алып келбеш үчүн жеринде маселени чечүү жагы кандай каралып атат? Мисалы сиздердин мамлекеттик миграция кызматы ушул багытта иш алып баратасыздар. Биринчи суроо, экинчи суроо. Депутаттарга Россияга барып келип атабыз, мигранттарды көбөйтүп атабыз деп атасыздар. Мына ошолорду чечүү жагына кандай сунуштарды берип атасыздар? Ошолорду иштериңизди көрсөтөсүздөр. Жакшы болбой калды сөзү. Россияга баратабыз, Новосибирск баратабыз, Уралга барып жолугуп атабыз деп атасыздар. Ошол маселе парламентте көтөрүлбөгөн жерде калып атат да, мисалы айтып атасыздар, бул жерде Кытай бар экен, не бар экен, буну ачыш керек, тигини ачыш керек деп. Ошону чечип, чындыгында ошо мигранттардын өзүнө чечүү боюнча депутаттардын өзүнө колдонуп, ишке ашканда көтөрүп атабыз деп айткандар. Самат Николаевич, сиз анан Биринчи ооба албетте тышкы миграция бул көйгөйлүү маселе, бирок сиз айткандай ички миграция маселеси дагы азыр маселелер туудуруп жатат. Бирок бул ички миграция маселесин негизинен жергиликтүү өкмөттүн өкүлчүлүктөрү караш керек. Ошол жерде жакшы шарттар түзүп бериш керек, жаңы жумуш орундары ачылыш керек. Бул мындай караганда бүгүн жакшы туура айтып кетишпеди, бул экономикалык маселе. Эгер бизде жашап аткан жеринде экономический положенияси жакшы болуп, ошол жерде жумуш орундары пайда болуп, ошол жерде иштеп айлыгын алып атса, ал жактан адам эч жакка кетпейт. Эртең эле үйүндө кайрадан ошол жаңы жумуш орундары ачылса, мигранттар кайра кайтып эле келишет. Анан эч кандай маселеси жок. Менин оюмча бул ички миграция маселеси, бул тышкы миграция маселесиндей өтө орчундуу жана мындай көйгөйлүү болуп турган жери жок. Биз биринчиден тышкы миграция маселебизди карап чечип жатабыз. Анткени биздин өкмөттүн астындагы регистрационный служба жана өкмөттүн өкүлчүлүктөрү бул маселени чечип карап жатат. так, депутаттар келгиле. Рахмат, жакшы суроо көтөрдүңүз. Мен жана өзүм сөзүмдө айтып кетпедимби? Мындан 10 жыл мурун башка мигранттар болчу, бүгүн башка мигранттар депчи. Ал сөзүмдүн мааниси бүгүнкү күндө биз ЭСК мүчө болуп киргенден кийин бир топ проблемалар чечилген. Бир канча жеңилдеген ошол эле жумушка орношуу боюнча, ошол эле регистрацияга туруу боюнча, ошол эле границадан баруу боюнча көп көйгөй маселе чечилген. Дагы деле маселелер бар, бирок мурункудай көйгөйлүү маселелер азайган да. Азыр жогору жакта улутташ карашты айтып кетти, кандай маселе бар экенин, мен аны кайталап отурбайм. Бирок биз барган сайын, биз кече эле барганда эмес, биз буга чейин да барып жолугуп келгенбиз мигранттар менен. Бардык эле жерде, бардык эле шаарларда көйгөйлөр окшош. Ошондуктан биз булардын баарысын чогултуп туруп, депутаттар менен биргеликте өкмөткө жана ошондой миграцияга баарысына сунуштарды бердик. 20дан ашык турган пункт боюнча. Кече да биз бул боюнча комитеттен карадык. Кече да биз ал жерде да өзүбүздүн сөзүбүздү айттык. Самат Николаевич сөзү катышты. Ошол жерде ал жерде көп көйгөйлөр көтөрүлдү. Азыр дагы биз кече алып келген документтерин карап туруп, биз аны менен канааттандырыладык. Кайрадан дагы артка жибердик. Кудай буюрса ошол 15-20дан турган пункттагы нерселердин баардыгы каралып, өкмөт тарабынан кандайдыр бир эмелер кабыл алынса, Кудай буюрса, сиз айткан көйгөйлөр чечилет деген ойдобуз. Биздин деле оюбуз жогорку кеңештен, комитеттерден дайым чогулуп мигранттар маселесин козгоп атабыз. Козголгон учурда өзүбүздүн сунуштар, өзүбүздүн көз караштарыбызды айтып атабыз. Кудай буюрса, дагы сунуштар жана мен айтып кеттим, мекендештердин жолугушуулары бир эмес 2-3 жолу бул окшогон баардык конференциялар бат-баттан болуп турса, баардык жактан көңүл бурулса, мен ойлойм баардык көйгөйлөрдү чечүүгө баарыбыз чогуу биргеликте иш алып барсак жакшы болот. Рахмат. Биз эми негизинен барганда мигранттар менен эле эмес, ошол шаарлардын, ошол областтардын мыйзам чыгаруучу органы менен, мэрия менен, губернаторлор менен жолугуп атат. Өзгөчө мына Екатеринбургда биринчи вице-губернатор менен болгон жолугушууда ошол Свердлов областынын акыйкатчысы катышты да. Атайын чакыртылып, көптөгөн маселелерди ошол жерде биз болгон маселелерди айттык. Ойлойм, бул биздин ал жака барышыбыз жалаң эле мигранттар менен эмес, ошол жердеги бийлик бутагынын өкүлдөрү менен да жолугуп, өзгөчө Новосибирскиде милиция кызматкерлери менен болгон жолугушуу болду. Кандай шарттар болуп атат баарын айтып, колдон келген жардам берип атабыз. Бул жагынан
мен ойлойм биздин барганыбыз жардам гана бербесе зыяны жок мунун. Так, последний вопрос, телеканал СТВ, пожалуйста. Так, очень коротко, пожалуйста, на вопрос отвечу. Саламатсыздарбы, сиздердин айтымыңыздарда мигранттардын абалы мурдага салыштырмалуу жакшыраак деңгээлде калды да. Анан бирок алардын балдарын абалы кандай? Себеби акыркы күндө коомдо зомбулуктун көргөндөрдүн көбүнө ушу мигранттардын балдары болуп атат. Анан ата-энеси чет жерде жүргөн балдарга сиздер тараптан конкреттүү кандай камкорлуктар көрүлүп атат? Так, пожалуйста, с кого начнем? С депутатов или это Самата Николаевича? Азыркы мезгилде мындай да миграцияны бул эмгек миграциясы деп эсептесек. Эмгек миграциясына бара жаткан Кыргызстандын жарандары эмгек миграциясына барганда ал жерде жакшы шарттар түзүлүп берген. Именно ошо эмгек миграциясына барам деген кишиге. Биринчи этап эмгек миграциясына адам келди, жумушка орношту, регистрациясын кылды, өзүнүн айлык маянасын алып атат, андан маселе жок. Ал боюнча бүт жана ЕСтин алкагындагы мыйзамдар биргелешип каралган, бирдей стандарттар түзүлгөн. Андан кийин үй бүлөсү келип атат. Үй бүлөсү келгенден кийин аялы келип, анан баласы келип атат. Баласы анан садикке барат, анан мектепке барат. Бул көйгөйдүн баары биринин үстүнөн бири келип атат. Улам биринин үстүнөн бири чогулуп келип атат. Бул маселени биз акырын чечип атабыз. Чоң комиссия иштеп атат ЕСтин алкагында. Ал жерде мигранттардын үй бүлөсүн карайбыз. Мигранттардын жана укук бузуу, кара тизмеге түшүүсү, жана ал жактан кантип чыгат, жеңилдиктерди берүү, бүт маселеси ошол ЕСтин алкагында комиссия менен биз чечип атабыз. Биз жылда 2-3 жолу чогулуп турабыз. Ошол жерде маселелер көтөрүлүп атат. Ал эми Кыргызстанда калган мигранттардын үй бүлөлөрү боюнча бул жерде биздин МТСР жумушту алып барат. Менин оюмча ошол биздин министрликтердин өкүлчүлүктөрү жакшы жооп кайтарат деген ишеничтемин. Это, подождите, пожалуйста, пусть ответит. Алар расмий эмеспи? Каттоого туруу бул анын Маселе бар. Маселе бар деп койсоңуз. Ялдуу жашоо сиздер кандай башкачы? Себеби сиздер гана эмес, ушундай бар. Мигранттар жашоосун көрүп келгендер бар да. Анан? Ялдуу жашоо сиздер кандай башкачы? Жок, мен түшүнүп атам. Бул мындай да. Ошол жерге барып, мыйзамдуу иштейм деп аракет кылган жаранга азыр көпчүлүк мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Биздин урматтуу депутаттар туура айтып кетип атат. Илгери мигранттардын астында турган маселе, азыр көбүнчө маселелер жок андай. Мен аны сизди мындай бир кандайдыр бир жакшы картинка айтып берип коеюн, ошо менен токтоп калсын деген немеде эмес. Мен кылынып аткан жумуштун натыйжасын айтып атам. Жумуш жүрүп атат, жумуш болуп атат. Бирок биздин кетип аткан жарандардан биз да суранып атабыз. Силер баргандан кийин ошол жерден туура жумушка киргиле, биринчиден барып посольствого киргиле, же биздин өкүлчүлүккө кирип, ошол жерден телефондор бар бул жактан чыгып кетип атканда, звонить этип сүйлөшүп, мыйзам кандай, эмне кылып кетсек, кантип кетсек деп. Ошондо маселенин баары эле каралып атат да, бирок адам өзү да бир аз аракет кылышы керек, ошого умтулушу керек. Мен бүттү мына эми жаңы доордо жашап атабыз. Ошо биз таза жашайлы, таза документтер менен жашайлы. Эртең эле өзүнө эле жакшы болот. Бул таза иштеп, таза немесе пенсияга дагы өзүнүн салымы кошулат анын. Эртең ошол жерде иштеп келген жылдагы бүт акчасынын баардыгы натыйжа болуп, кийин Кыргызстанга келгенде пенсия ала алат. Биз ошого үндөп атабыз. Сиз айткан маселе пенсия маселесин азыр ЕС алкагында каралып атат бул маселе. Бул 5 өлкөнүн ортосунда иштелип чыгып туруп бир долбоор чыгат. Ошол долбоор анан бекитилет. Азыркы мезгилде биз билебиз 5 өлкөнүн 4 өлкөсү макулдугун берди. Стандарттар, механизмдер ал жерде бүт калчанып уже бир жакшы уровеньге келип чыгышты. Бирок Армениянын өзүнүн позициясы бар. Ошол позицияны карап чыккандан кийин анан толук жыйынтык чыгат да. Ал маселени бизде социальный фонд алып барып атат. Так, уточнение, Болотбек Уроков.
Так, и еще небольшое объявление, уважаемые журналисты, участники сегодняшней пресс-конференции. Следующие презентации будут, пожалуйста, в следующий зал. Всех приглашаем. Я согласен с тем, что вопрос был журналиста относительно детей. К сожалению, дети мигрантов тоже становятся жертвами всех негативных явлений, которые миграции. Даже дети, которые остаются здесь дома в Кыргызстане, к сожалению, их положение тоже, но то, что вы сказали, добавок к тому, что вы сказали отцу, они по исследованиям Национального статистического комитета, дети мигрантов, которые остаются в Кыргызстане, они приблизительно в 2 раза чаще вовлекаются в детский труд. То есть вместо того, чтобы учиться в школах, они чаще работают и кормят свои семьи. А отсюда потом получается, что у детей нет нормального образования и нет, может быть, соответствующего будущего. Все, спасибо большое. Нет, большое спасибо. Вот пресс-конференция завершена. Пожалуйста, приглашаем всех вас на презентацию.